Атамбаевди бүгүн мен коргоп атам. Досу эмне кылды аны? Буларга адам тебелеп, желкесинен отуруп, дагы жогорураак чыгыш үчүн гана керек экен. Мага адам Аллахтын жараткан бир кулу катарында, ал кедейби, байбы, мага каршыбы, мага доспу, мен бирдей мамиле кылышым керек. Ушунан дагы жыйынтык чыгарып алсаңыздар болот, туугандар. Мына сиздер баатыр экенсиздер, коркпой келген. Мына көчө көчөлөрдө, сырт сырттарда турушат, мына башарт бирөө көрүп калбасын деп. Бирок бизди уккусу келет, чындыкка суусайт. Паспорттарды алып тизмелеп кетти дейт. Рас кылыптыр, жүдө саз кылыптыр. Паспортуңузду эмне, үйүңүздөн кирип сандыгыңызды оодарып алып кеттиби? Өзүңүз алып чыгып бердиңиз да. Азыр бүтөйүн, эже. Үймө үй ушул маселе кандай болот? Сиз кандай десеңиз, ошондой болот. Сиз бердиңизби паспортуңузду, бере бериң. Мындан кийин да бере бериң. Эртең башыңызды сурап келсе, башыңызды да бериң. Башка номерге добуш берип калбайбы дейт. Башка номерге добуш бере албайсыз. Паспортду алып аткандары сиздерди караңгы киши катары көрөт алар, көпөстөр. Биз паспортуңду жазып алдык десе, калтырап титиреп, сабатсыз баягы 18, 19-жылы кыргыздардан эч айырмабыз калбады. Менин паспортумду жазып алды, эми ал жерден добуш берсем билип алат экен. Билбейт. Ошол сиздин коркок экениңизди билет. Сиз ал жерге кирип добуш берип атканыңызды бир жалгыз сиз билесиз, жараткан Аллах билет, башка бир киши билбейт. Кирип алып туруп, өлүгүңдү көрөйүн деп туруп жайлабайсыңарбы аны? Мына биз Лейлектен бери келатабыз, айтышып атат, айрыкча мугалимдер, бүт балекетти жасаган мугалимдер бизде. Ошол мугалимдер айтышып атат, эми биз дейт, бизди дейт 30 жылдан бери ушундай кылып кидать этип келатат, биз кидать этебиз дейт. Биз хоп туура ошондой болот дейбиз дагы, кирип туруп бүт элдик партияны шайлайбыз деп айтышып атат. Кара Кулжа, ошондой кыла аласыңарбы? Я. Ошол акча менен сатылганды токтоткуңар келеби? Ошо ошон көпөстөрдү эки жолу ошондой кылып кидать эткиле, үчүнчүсүндө келбей калат ушулар. Буюрса, эмне дейин дедиңиз, эже? Куш кылсын. Биз келип ушул жерде Кыргызстанды көтөрөм, Кыргызстандын ардактуу жигити болом дегендерди баарыбыз эле колдойбуз. Бирок азыркыдай ушак айтканды токтотуп туруп, сөзүңдүн өзүңдүн планыңы айт, кандай программаң бар, ушуну айт. Мына иттер дедиң, ошолордун арасында биз дагы барбыз. Кара Кулжанын өзүнө келип алып, кара кулжаларды иттер десең, сени ким жакшы көрөт? Эже. Габим бүтө элек, габим бүтө элек, туруп туруп укам. Сен ушуну менен 7-чи жолго келип атасың. Биз 6 жолу сени шайладык. Ошондо 5 жылдан болгондо 30 жыл депутат болдуң. Адахан, сен бир жолу биздин астыбызга келдиңби кечээки ковид оорусу башталганда? Мына Казакстан сенин кайын журтуң болот экен. 100 кавын алып келип, 10 кило адам бөлгөнүңдө, анан ошого 2 кило адам макарон, 2 кило адам шакар, 2 литрден май кошуп туруп берсең, 100 кавынын 500 адамдын добушун алат эле. Бизде дагы жүрөк бар, укам. Бизде дагы адамдык сапат бар. Мен көрдүм кандай сапат экенин. Мен биринчи барып ушул Адаханга бербесеңер жааңарды бөлө коем деп бардыгына мен астында туруп берет элем, тузакка көкүрөгүмдү тосуп. Сен эми келип алып кара кулжалардык ит экен дебей, ити дагы бар, пити дагы бар. Рахмат. Ой, аксагы менен миң дейт. Рахмат. Түшүндүңбү, укам? Ооба. Ой, аксагы менен миң. Рахмат. Кара кулжада бар ошондой эле. Рахмат. Эми мындай кылалы. Сени шайлап жүргөнбүз. Бир жолу кара кулжалыктарга келип эме кылбадым. Бир жолу. Эми даярдалабы башка ичкен аш болсун, бул эжеме дагы. Алганы да аш болсун. Биз эч жаман көрбөйбүз андайларды. Анан кийин сен ал элексизби? Ал элекпиз. Мына сага мен атайын келдим. Сен дагы ушу бир Неме менен келдиң, ушундай элим оңдосом, элими, жерими оңдосом деген үмүт менен келдиң. Мунуңа чоң рахмат, укам. Бирок сен иттиктен баштаба. Ырысбай Абдыкадыровду биз деле тепкилебей эле, ырааса баалап жүрүп өткөзгөнбүз, баардыгы билет. Мына, Ырысбай Абдыкадыровдун 60 жылдыгы, 50 жылдыгы болгондо. Эже, келимчи, мына жерге сиз чыгасызбы же мен сүйлөйүнбү? Жерден эле сүйлөйм, о сен эмес да. Карагулча бирөөнүн баардыгы да улактан бери бери сүйлөгөн. Биздин намысыбызга тийип атат. Кандай үчүн силер намысыңарды? Эже. Качан Ырысбай? Сиздин Качан биз Ырысбай Абдыкадыровду? Токто. Ооба, неме? Айтпай туруп, өзүңүн сөзүңү айт. Сөзүңү айт. Бизге кандай программаң бар? Биз даярданып келген эмес. Сен ошо даярданып келди деген катындарга акча берип койгонсуң. Ооба, сен акча бербейсиң, билем. Барасың да, Жылдыз Жолдошевага айтасың: «Мен каракулжалыктар менен иштешип, олордон бир чычка кулак бербей өтүп келгенмин», — деп телевизордон дагы выступление кылгансың. Билебиз сени. Мен 30 жылда шайладым, чачым агарды сеничи. Мен 30 жыл шайладым. Сурооңуз. Бир жолу жок дегенде, кечээки той тоорусунда бир келип, акыбалыбыздан сурап койбойсуңбу? А сен Казакстандын неме, күйөө баласысың. Кантип сени 100 кавынга албасын? Казакстандан 100 кавынга алып келип, элдин көңүлүн алсак, ДЗОТто мен турат элем. Эй, ДЗОТто мен турат элем, көкүрөгүмдү тосуп, ДЗОТто мен турат элем. Адахандын нанын жедиңерби, тузун таттыңарбы? Туз урат, нан урат деп, азыр мына жерде мен кыйкырып, станцияга түшүп турат элем. Бизгечи, бизге акылы болсо, 30 жылдан бери оңдоп койбой беле Текебаев экөө? Ана өзүнүн айткан акылыңызын жүдө жетпейт. Урбайт, сокпойт. Эми мындай кылалы. Бул эжем дагы тиричилик деп жүрөт, бала чака багам деп жүрөт. Эй, мага Эми Тиричилигим, кудайга шүгүр, жетиштүү меники. Эми мындай кылалы. Мага 8000 пенсия чектеп койгон, ошол жетет өзүмө. Биринчиден. Мен батыр энемин, мен сүйлөшкө акым бар. Байтан бери Ырысбайды жаманат кылдың, эми иттер деп атасың. Ушу иттердин арасында биз дагы барбыз. Каракулжага келгенде жакынакай кетип, Каракулжанын эли ушундай мээримдүү, кел демек бар, кет демек жок. Түшүндүңбү? Ошо ошону айтып атпаймынбы, ошо иттерди, иттер биз дагы. Сен да программаңа айтсаң, сен программаңа келгенде келесиң, ошону айт. Чычкан айтып дагы Жолдошевага барып арызданып каласың. Сени билебиз, беш колдой билебиз. Саңачы, мындай болуп уярман болгон балдар, сен айткандай эшерек балдар иштеген түшүнбөйт. Сен мен эч кимдин акчасын ала. Өзүм эртең сен дагы. Ырысбай Абдыкадыров эч убакта Ырысбай Абдыкадыровду биз тепкилеген эмеспиз. Сен тепкилеп жүрбөсүң. Сөзүң бар деген оозуң бар. Масалиев токтогон кызма, биз Масалиевди эң жакшы көрдүк. Эң жакшы көргөн адамыбыз. Эми менин ушул жездемдин шор экен да, жездемдин. Мейли, баякы ар бир киши сөздүн ээси табат да, сөз тийип кетет экен. Келгенде партиялар жөн эле программасын айтып эле кетип атат. Карамжалыктар дейт, дебей эле. 30 жылдан бери дейт. Айта, кантип партия болосуң? Мынандай жаш балдарга өткөзүп бер. Бүтүн Кыргызстан. 30 жылдан бери дейт. Каракулжанын төөлөсү бар. Президент Мен урбайт. Сүйлөбөңдөр келди, мен урган жокмун. 30 жылдан бери дейт, мен сени шайлап келем дейт. Аллахка миң жолу шүгүр, Аллахка миң жолу шүгүр, мен ушул Каракулжадан кандидатурамды бир да жолу койгон эмесмин. Мен Каракулжадан шайланган эмесмин депутат болуп. Бирок Каракулжага кандай учур болбосун, ушул жерге келип жүргөнүмдү булар билбесе, эл билет. Эл билбесе, жараткан Аллахтын өзү билет. Мына ушул. Экинчиден, Экинчиден, мен үч жолу депутат болуп шайландым, үчөөүндө тең Өзгөн шайлоо округунан кеттим. Бул эжем мага эч добуш бере алган эмес, берүүгө мүмкүн да эмес эле. Төртүнчүдөн, Аллахка шүгүр, ушундай кишилердин добушун алып баргандан көрө 11 жылдан бери бекер жүрөм. Бул эжемде кабар жок экен, мен 11 жылдан бери жумушсузмун. Мына ушул биз маселени койгондо мамлекеттик деңгээлде коюп атабыз. Сиз Рыспай акеге оркестрди бербей койгон Кара Кулжа эмес, биз кыргыз мамлекетин айтып атабыз, кыргыз бийлигин айтып атабыз. Светти өчүргөн сиз эмес, акимди айтып атабыз. Шайланганда бюллетендерди өзгөрткөн сиз эмес, Борбордук шайлоо комиссиясын айтып атабыз. Бирок сөз ээсин табат, сөз ээсин табат. Ошондо айтпайсызбы? Анан ит экенсиң эмес, башкасын дагы айтып келгенбиз, айта беребиз. Эми эжеке, мына жерде кайнагаларыңыз отурса керек, кайнагаларыңыз же кайнэжелериңиз. Эми токтоңчу, токтоңчу, эже, токтоңчу. Сен биринчи Рыспайдан баштап атасың ит экени биздин. Токтоңчу, эже. Жалгыз ушу Кара Кулча районунан чыккан бир Рыспай. Мына караңыз, мына ушул эжемди КТРге иштетиш керек экен да. Сен Баягы Шыгаев деген бар эле, толук менен Кочкоров дегендер бар эле. Мен такырасыңба сен? Мен Рыспайга асылбай, Рыспайды көтөрүп атам. Рыспайдай болуп жакын. Мен Масалиевди көтөрүп атам. Мадумаров менен Текебаев Кыргызстанды оңдойт деп биз силерге жардам керек. Канеке, Мадумаров менен Текебаев, силер Кыргызстанды оңдой келген. Ошо микелердин ичинде сен дагы барсың. Билдиңби? Сен Рыспайга асылба. Саламатсызбы дейт Адахан агай. Бүгүнкү чогулушка чоң ата, чоң энелерге дейт. Сооронбай Жээнбеков окуган мектепте стул сураганда бербей койду дейт. Рас кылыптыр. Мына ушул эжемден сурасаңар болмок. Ушул эжем чечет экен, кимге берет, кимге бербейт. Эми кийин келгенде бул эжеден сурайбыз. Каалаганыңарча менин Мугалимдерди, агайларды дейт, кысымга алып койду дейт. Жашоо ушундай экен деп башын шылкыйгандарга көз карашыңыз дейт. Мына ушул нерселерге дейт. Ушул нерселерге. Болсо, Шадахан, сага шайлайын деген ушул жерде отурган көбү бар. Сага шайлай берет, бирок сен эң биринчи сылык, сыпайы сөз сүйлөп кет, укам. Рыспайыңарды көтүнө тепкилеп өлтүргөнсүңөр деп атасың. Биз тепкилебей эле алаканыбызга салып өлдү. Немени, столду бербей койгон жокпуз. Сен оозуңа абайлап сүйлө. Ошол ана жерде ырдагандардын арасында биз дагы барбыз. Мүмкүн. Мен билбептирмин ошол ырдап жүргөндөр сиздин балдарыңыз экенин. Мүмкүн, мен ушул сөздү сага айтып туруп, мүмкүн, мен да сага добуш берип коермун. Бербең мага, бербең мага, арам добуштун кереги жок. Мага андай добуштун кереги жок. Сага берип бүткөнбүз. Жок, Текебаев арам. экөөңүз, Текебаев экөөңүз шайлап жүрүп бүткөнбүз биз. Биз карыдык, болду. Сен эч качан шайланбайсың эми. Урматтуу туугандар, көрүп атасыздар, Сооронбай Жээнбековдун адамдары келип атыптыр, аялдары, апалары. Президент бизден деп провокация калтырып атат. Президент бизден, биздин президент мыкты президент деп айтып атат. Ай бала, ай бала, ой бала. Берчи бер. Окуп алгандан кийин. Азыр мына телефон көтөрүп жүргөндөрдүн баары блогер, эже, түз эфирден бүт Кыргызстан көрүп атат. Актадыңыз, актадыңыз, болду. Актадыңыз. Ооба, мен суроом бере берейин. Азыр. Суроо бере берейин. Сүйлөп алсаңыз. Мен тартпай эле койчукам, жөн эле сүйлөйм. Үй, жөн эле койчукам. Мен деле ушу Кара Кулжанын кызымын. Мен бирок Өзгөнгө келинмин, экөөңөргө бирдеймин, эми. Менин бере турган суроом Угулбай атат, эже. Бирөөк турсаңызбы, колонкадан фен кетип кетти, ошону айтып атам. Бирөөк туруп сүйлөңүз. Менин бере турган суроом, чындыгында эле биз 30 жылдан бери шайлап жүрөбүз, укам. Анан шайлай беребиз, өтпөй каласың. Кээ бир убакта нааразы болобуз, ушул бала деле бир байга кошулуп акча берип, бир добуш сатып алып өтпөйбү деп. Чындыгында бийликке барышыңа аябай каалайбыз. Анан, урматтуу элим, Чындыгы, акча алган адамдардан маалыматым бар. Азыр ошо мен да көрүп турам, чекеде келе албагандардын баардыгы акча алган, паспортторун чогулткан. Аркараак туруп алсаңыз, эже. Мына жерге туруңуз да, мына жерге, ортого. Биз убагында, ушу мына жерден эле сүйлөйүнчү, биз убагында баягы Мамат Орозбаев менен ат салышканда, штабтын начальниги болуп Буемов деген, мен комиссиянын мүчөсү болгом. Менин бир досум, биздин көчөнүн баардыгы Орозбаевка шайлай турган болуп, чындыгында күйөөм сөз өткөн эле адам болчу. Кайсы жерде? Анан болуп туруп айтып берем кийин. Анан ошондо ошол досум экөөбүз биз Мадумаровду шайлаганбыз. Эми элге Орозбаев десек дагы, Мадумаровду шайлаганбыз. Ошол досуңар ишенимдүү адам эле ошондо. Ошол бала ушунчалык, мен ошол балага ыраазычылык айтам, атын унутуп калыптырмын. Бизге аябай ыраазы болуп, 1000 сом акча берип, анан кеткен ошондо. 1000 сом акча күчтүү эле. Анан мен ошону айткым келет да, мына жерде акча алгандардан. Акча алсаңар деле, акча өзүңөрдүн жоон териңер менен тапкан акчаңарды кайра кайрып берип атат. Ошо сыртта тургандар деле укса дейм. Акча алсаңар деле, барып өзүңөр шайлап койгула. Паспортуңарды алса, жазып аткандыр. Паспортту чындыгында чогултуп эле атат. Шайлоо күнү өзүңөр барып, өзүңөр шайлап койсоңор болот да. Анан бул жак, анан бул экинчи жагынан, ушу чындыгында өтөсүңөр. Ар шайлоодо өтөсүңөр. Түш саат 3кө чейин Мадумаров өтөт. Түштөн кийин эле 1-2 саат перерыв болот дагы, анан эле Мадумаровдун партиясы аркада калат. Ошого өзүңөр дагы бир күрөшкүлөчү, ишенимдүү адамыңар катуураак иштесин, махинация кылып салып аткан бюллетендерди карасын. Анан бул жердин адамдарын Мырзекеге алып барып өткөрөт, Мырзекеникин Өзгөнгө алып барып өткөрөт. Ошолорду жакшыраак текшерсинчи. Ишенимдүү адамыңар күчтүүрөөк иштесин. Мен силерден ошону суранам. Рахмат.